Жакында эле интернетке Оштогой филармонияда иштебей калган 3 кызматкер, жаңы дайындалган жетекчи Алишер Тотоевдин куугунтугуна калдык дешип видеодо айтып беришкен. Аттестациядан кийин жумушка алынбай калгандар керек болсо Тотоевдин бул кызматка келишине президенттин маалымат саясатын жүргүзгөн Дайырбек Орунбековдун жардамы тийген дешүүдө. İşsiz kaldık da internetke çıkkandardın malumatı çınbı? Degele filarmoniyağa jetekçi olup kelgen Alisher Tootaev kantip bul kızmatka gelip kaldı. Salamatsız mı? Ben Mırza Jigit Mamat Kerim oğlu videoda aytılgan malumatlardın kaysınısı çın, kaysınısı jalgan ekenin taldap berem. Filarmoniyada iştegenime 38 yıl boldu. Üçözü ten azıkım etildi. Koğuntu kalıp. Дайрыгы сотко бербесе, мен берем. Дайырбек деген жигит бар экен, ошол дайындап тур. 100%га жалган, анткени бул конкурстук основада өткөрүлгөн. Маданият тармагында 38 жылдан бери иштеп келдик деген бул жаш курагы жогорку кызматкерлер. Рыспай Абдыкадыров атындагы Ош облустук филармонияда өмүр бою эмгектенишиптир. Мурунку жетекчи Гүлшайыр Садыбакасова ордун бошотуп берген соң Алишер Тотоев директор болуп дайындалат. Тапшырмалар болот да министерстводон адистикти карагыла, аттестацияга коллективти даярдагыла деген. Мен өзүм программамда бар болчу аттестацияга коллективти даярдайын деп анан келип назначить этилгенден кийин бир сыйра штаттык бирдикти карап отурсам диплому жоктор бар экен. Ошол Jipara деген эже, ошо Мурат экен жанында туруп алып сүйлөп аткан Сыргыбаевдин жанында анан улуу эженики диплому жок эле иштеп жүрүшүптүр да. Дал ушул аттестациядан өтө албай калгандар Назар Ньюс деп аталган сайтка арызданышкан. Эми Тотоев жогордагы 3 адамга бут тосуп, атайылап жумуш бербей койгону чынбы деп биз Маданият министрлигине кайрылдык. Көрсө, билим деңгээлин текшерген жана жылдап иштеген тажрыйбасын аныктаган бул аттестацияны эч кандай филармониянын жетекчиси өзү эле чечпейт экен. Тагырагы, маданият тармагын тескиген министрликтен түзүлгөн комиссия жүргүзүп, тыянак чыгарат. Жетекчилер бул министрдин дайындоосу менен даярдалат. Ошон үчүн баягы бир жактуу болуп калып, болбосун деп биз атайын конкурс түрүндө кийинки маалда ушу мен келгенден баштап ар бир жетекчилик орунга конкурстук основада иш алып барып жатабыз. Ош областтык драм филармониясына дагы биз конкурстук негизде алып барганбыз. Айыл жерде ар бир катышуучулардан кийин ушундай башкача талкуу жүрбөсүн деп видео тартуулары да бар. Ким кандай деңгээлде жооп берген. Дал ушул аттестациядан арызданып аткан Мурат Сыргабаев өзү өтпөй калган. Ошентип мурда директордун орун басары болуп жүргөн кызматынан кол жууп калат. Анын эмгек жолу ошол филармониянын өзүндө башталган. Муну элим бардыгы билет. Ошол эле мени каралап аткан Мурат Сыргыбаев өзү деле жакшы билет. Кечээ 2-3 күн мурун эле өзү айтып жүргөн, мен сенин келгенде аябай сүйүнгөмүн, сен иштен кеткенде мен кайгыргамын деп айтып жүргөн киши эле болчу да өзү. Анан негедир ушундай баягы учурдун талабына жарашабы же кимдир бирөө кандай бир маселелер болду билбейм, ушинтип каралап чыкканда бир жактуу кылып айта берет экен. Айтмакчы, дал ушул видеодо эл алдында жумуштан куулуп калганын айтып аткандардын диплому жок экенин билдик. Чогуу иштешкен кесиптештери буларды билдирди. Жана иштен айда алынгандар аларда диплом жок экен. Азыр эми өзүңүз билесиз биздин президентибиз деле айтпадыбы, документти болуп баарылар иштеш керек деп. Музыкалык деңгээлде документтери жок, иштен алынды, бирок аларды сапсым алган жок, башка ишке которду. Эми филармония жетекчисин президенттин маалымат саясатын башкарган Дайыр Орунбеков түрткүлөп, жардам бериптир деген билдирүүгө келелик. Интернетке видеосу чыккандар менен ЛТР'да жолугуп, бул билдирүүгө кайсыл далилдер бар экенин сурадык. Дайырбектен сунуш болгонун кантип далилдеп бере аласыз? Эми мунун Алишердин колдоочусу замкрат деп атат. Дайырбек деп атат. Ким айтат? Биз аны ушул өзүбүздүн арада бир бала айтып атат. Кайсы бала айтат? Бизде өзүбүз иштеген Курумбек Абдыкадыров деген Абдыгапар Курумбек деген бала. Ошол деди. Анан кийин биз ошондо билип атабыз бул экен. Мен ал жөнүндө маалыматым да жок болчу. Бул ошол Курманбек бизге айтты деп азыр Мурат аке айтты да магачы. Ошол чынбы? Сиз ошол чындыгында эле билесизби? Далилиңиз барбы? Жок, эми мындай да мен аны далилдеп бергенге де далилдеп бергенге мен аны ал жерде алардын сүйлөшкөндө мен болгондо эмесмин. Жок, сиз айтты деп атпайбыз, сиз да айтты.
Murat aka айтпайбы, сиз де айтты деп атат. Ошол бизге Курманбек айткан үчүн биз ошентип эфирге чыктык деп атышат YouTube'ка дейт. Жок, эми ал жерде мындай да, мен аларды жардан секиргилесем секире берем экен анда. Таңгалышуу болду. Жок, сиз айтканыңыз аныкпы? Жок, эми мындай да, күнүн болот да, ар бир адамда сен мындай ушул таанышы болушу мүмкүн, мынабул таанышы болушу мүмкүн, тиги бул деп өзү Мурат ака айтып жүргөн, менин билишимче ошо менен жакшы экен эле, ошол жактан келди окшойт деген гана сөздөрдү угуп жүргөнмүн да негизи. Алишер Тотоевдин өзүнөн Орунбеков тууралуу да сурадык. Ырчы катары таанымал болгондуктан тойлордо учурашып гана жүрбөсө, жакындан тааныштыгы жоктугун айтты. Дайыр менен мына сиз айтып атпайсыз, дайыр менен болгону биз саламыбыз бар. Кээде анча мынча учурашып калабыз, бирок ал тиешелүү органдар дагы тактаса болот. Дайыр менен бирдекеде мен телефон байланыш кылыптырмынбы же жокпу? Дайыр менен мына өзү деле жалган айттырбайт. Көргөн жерде той топур жанагы бир чоң иш-чараларда эле салам-салам деп эле бирибиздин ден соолугубузду сурап койгонубуз болбосо, дагы жолу айтып атам, тиешелүү органдар да териштирсе болот. Мен дайыр менен бирдекеде телефон аркылуу сүйлөшүп же жакындан сүйлөшүп бир мамиле жасаган учурларыбыз боло элек. Ошон үчүн мен ошол жерде баягы ок деген себебим ушул болду да, жөн эле баягы жаткан бирөөнү эмне кылат эми тийишип, чындыгын чыгарып берсин, баягы тастыктап берсин. Мен азыр карап отурам ушу эки күндөн бери. Эгерде ошо Дайырбек Орунбеков сотко бербесе, булардын доказат этип бериш үчүн Дайырбек сотко бербесе, мен берем. Ошол үч адамды? Үч адамды берем, анткени пусть ошол мени ошол Дайырбек алып келип дайындаганын булар мага доказат этип берсин. Демек, жөн гана имиш же ушактын айынан эле үч кызматкерлер тең биз уктук деген жүйө менен Орунбековдун ысымын илээштиришкен. Маданият министри Алтынбек Максутовдун айтымында Тотоев конкурстун негизинде тандалган. Жетекчилик тажрыйбасы, менежерлик жана чыгармачылык жөндөмүнө көңүл бурулган. Ошол жерден эң татыктуу жооп бергендиги үчүн ошол баардык өзүнүн программасы боюнча иш алып баруу, жаңылануу боюнча программасын жакшы көрсөткөндүгү үчүн Алишер Тотоев өткөн, анын видеосъёмкалары да бар. Ал эми азыркы орун басары, ошо интервью берип аткан орун басары дагы катышкан болчу. Бирок ал өтө татыктуу жооп бере албагандыктан көп жылдан бери ошол жерде иштегени менен көп жагдайын, финансылык, чарбалык, иш алып баруу жагынан программасы дагы өзү дагы жооп бере албагандыктан ал каралган эмес. Алишер Тотоев облустук филармонияга 4 ай мурун келген. Кесиптештери бул убакытта жакшы жумуштарды аткарганын айтышууда. Бунун иши келгенде эле көрүнө баштады. Себеби мына биз келгенден баштап чындыгында биз мурда мындай планда аяк биякта жүрөт элек, ишке келбейт элек. Анан бирок ошо планыбызды тапшырат элек. Каякта болбосун да биздин өзүбүздүн эмебизди тапшырат элек. Бирок ошентсе дагы эми азыр ишке биринчиден жетекчибиз жаңы келди, экинчиден биз ишке келе баштадык. Келгенден баштап эле биз чыр чатагын көргөнүбүз деле жок, укканыбыз деле жок. Болгон күч аракетин жумшап иштеп атат. Муну антип мына экрандарды койду. Айтып аткан караарыбызды кулжалык дегендер Алишер келгенге чейин иштеген. Айта кетсек, маданият кызматкери өзүнүн жүрүм туруму менен коомго пайда алып келүүчү инсан. Демек анын жоопкерчилиги чоң. Элдер рухани азык алып кетүү имаратта интерьер жаратып, ызычуу салуу моралдык жактан канчалык туура деген ой жаратат. Болбосо нааразы чыккандардын кесиптик билими күмөн жаратып жатпайбы? Эгер андай эмес болсо, чыныгы маданият кызматкери жетекчи менен бирге иш алып барып, элге кызмат кылуусу керек эле.